ОшТУда микромайн программасын пайдалуу кендердин геологиясы кафедрасынын эки окутуучусу австралиялык демөөрчүлөр тарабынан Бишкек шаарында уюштурулган атайын семинар тренингке барып, окуп үйрөнүп келишти. Макромайн программасын ОшТУга алуу боюнча университет менен эки тараптуу меморандум түзүлүп, анын негизинде окуу жайдын жетекчилигинин колдоосу менен 1 миллион сомдон ашуун акчага атайын программаларды түзүүгө ылайыкташтырылган компьютердик класс түзүлдү. Учурда окутуучулар студенттерге аталган программаны окуу программасына кийирип, геологиялык моделдештирүү боюнча билим берүүдө. Компьютерный класс был открыт в рамках международного меморандума, который был заключен между австралийской компанией «Макромайн», и она нам подарила 8 лицензий, которые используются на всех компьютерах. И эта программа была нам предоставлена еще офисом в Казахстане, который расположен «Макромайн», и мы с ними ведем тесное сотрудничество. И надеюсь, что мы будем продолжать это сотрудничество еще не один год. Бул программа аркылуу студенттер геологиялык объекттердин мейкиндик моделдерин түзүп, пайдалуу кендердин запастарын эсептөөнү үйрөнүшөт. Мында кендин көлөмүн, сапатын жана экономикалык жактан пайдалуулугун аныктоого жардам берет. Андан тышкары, бул Макромайн программасынын негизги колдонуучу эмелери ачык жана жабык тоо кен тармагында колдонсо болот. Бул Макромайн аркылуу 3D моделин түзсө болот ошол кен байлыктардын. Андан тышкары, кен байлыктардын ошол жердеги запасын эсептөөгө мүмкүнчүлүгүбүз бар. Студенттердин арасында аракеттенип, илимге кызыккандар бар. Алар геологиялык изилдөөлөргө кызыккандыктан, жаңы программаны өздөштүрүү кыйынга турбайт. Мындагы окутуучулардын баамында, студенттердин азыртадан геологиялык изилдөөлөрдү өздөштүрүү келечектеги адистешүүсүнө чоң кадам болот деп эсептешет. Кен байлыктардын корумун, кен байлыктардын көлөмүн өлчөө, эсептөө багытындагы түштүк регионунда ачылган жалгыз лаборатория деп айтсак болот. Бул лабораториянын кызматы менен башка мекеме, ишканаларды дагы тейлей алабыз деп айта алам. Аталган Макромайн программасы бир гана студенттерге ылайыкташтырылган эмес, илим изилдөөчүлөргө да чоң жардамга келет. Мурда кенди аныктоодо эски ыкма менен изилденген болсо, эми аталган программа менен заматта аныктоого болот. Анткени геологиялык изилдөө жүрчү жерге барбай туруп, андагы көрүнүштү дароо көрсөтүп бере алат. Андан сырткары, кендин 3D моделин түзүүгө да болот.